Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Жараткан Аллах Субхану ва Таалага чексиз мактоолор болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга Аллах Тааланын үзгүлтүксүз салават саламдары болсун. Аллахтын жалгыздыгына иман келтирип, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын сүннети менен жашаган сиздерге дагы дайыма Аллах Тааланын рахматы, мерими, хидаяты, нуру, адал рызкысы, берекеси боло берсин. Урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүнкү жума күнүңүздөр куттуу болсун. Жараткан Аллах Субхану ва Таала мына ушундай берекелүү куттуу айда, куттуу күндө аткарган бардык ибадатыңыздарды кабыл кылсын. Аллах Субхану ва Таала Кур'ан Каримде намаз менен зекетти чогуу Аузу биллахи минаш шайтанир раджим акимус салата ва атуз зака, намаз окугула жана зекет бергиле деген бир 30дан ашык аятта өкөнү чогуу алып келет. Анан Ибн Аббас радиаллаху анху ушул жерде айтат: Аллах Субхану ва Таала Кур'ан Каримде 3 нерсени бири-бирине жакын кылып артынан айтты, бирисин аткарып экинчисин аткарбаса анда маселе жаралып калат деди. Андан эң алгачкысы Алла Таала Кур'анда айтат: "Ва анишкурли ва ли валидайни". Алла Таала мага гана ибадат кылгыла, шүгүр айткыла. Мага ибадат кылып шүгүр айткандан кийин ата энеңерге жакшылык кылгыла дейт. Бул сөзсүз түрдө. Экинчиси ати Аллаха ва ати ар-расул. Аллага баш ийгиле, Алланын элчисине баш ийгиле. Аллага эле баш ийип, Алланын элчисине баш ийбей койсок, анда кабыл болбойт. Ва акимус салата ва атуз зака, намаз окугула жана зекет бергиле дейт. Ал эми зекеттин дагы өзүнүн шарттары бар, эрежеси бар. Атайлап ошондой шарты, эрежеси болсо дагы атайлап берген эмес болсо, анда намазынын кабыл болушунда дагы маселе бар деп айткан экен. Ошондон урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүн сиздер менен биз кыскача зекет, садака тууралуу сөз кылмакчыбыз. Алла Таала Кур'анда айтат: "Хуз мин амвалихим садакатан тутаххирухум ва тузаккихим биха". Бул аятта пайгамбарыбызга Алла Таала айтып атат: колунда барлардан, ошо шариаттагы шарттары, эрежелери толук болгон адамдардан алып, ошо зекеттин бир бөлүгүнү муктаждарга бергиле дейт. Зекет берүүчү адам ушул зекет парзын аткарса, тутаххирухум ва тузаккихим биха дейт. Анын мал мүлкү дагы таза болот, анын жан дүйнөсү дагы таза болот дейт. Демек, бул орозо, намаз, ажылык катарындагы ибадат деп эсептелинет. Анан шариатта пайгамбарыбыз исламда 5 түркүк бар, же ислам 5 түркүккө курулган. Мына ошонун бирөөсү бул зекет болуп эсептелинет экен. Мына ошондон зекет маселесине дагы биз кайдыгер карабастан олуттуу карашыбыз керек. Алла Таала Кур'анда айтат: "Васари'у иля магфиратин мин раббикум ва джаннатин ардуха ас-самавату вал ард у'иддат лил муттакин. Аллазина юнфикуна фис-сарра вал казимина ал-гайза вал афина анин нас валлаху юхиббул мусинин". Бул аятта Алла Таала айтат: "Силер Алла Тааланын бейишине шашылгыла" дейт. Алла Тааланын силердин күнөөңөрдү кечирип, анын артынан кенендиги асман менен жерден дагы кенен болгон Алланын бейишине шашылгыла дейт. Анткени ал бейиш таквалар үчүн даярдалган дейт. Мына ошол таквалардын кандай иштери бар десе, юнфикуна фис-сарраи вад-дарра. Чыныгы мусулман таквалар колунда бар болсо, курсанчылык учурунда дагы, сүйүнгөн учурда дагы, капаланган учурда дагы, башына суноо түшсө деле колунда бар болсо, алар ошол акчаларын нафака кылышат, кайрымдуулукка жумшашат. Вал казимин ал-гайза, жана чыныгы момундар таквалар, алар ачуулары келгенде ачуусун басат. Вал афина анин нас, башкалар зыян берсе тили менен, колу менен же башка, аларга кечиримдүү болушат дейт. Аллаху юхиббул мухсинин. Ким мына ушул иштерди аткаргандарды
Алла Таала жакшы көрөт дейт. Мына ушул аяттын ичинде юнфикуна фиссарраи ва дарра. Кандай абалда болбосун, алар акчаларын жакшылык жолго сарпташат деп айтат. Демек биз Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын төмөнкү сөзүнөн жакшы бир дагы натыйжа чыгарсак болот. Бир киши келди дагы Пайгамбарыбыздан сурады. Я Расулуллах, ахбирни би амалин юдхилуни жанна. Мага бейишке киргизе турган амалды айт деди. Ошондо Пайгамбарыбыз табудуллаха ва ла тушрику бихи шай'ан. Андай болсо сен Алла Таалага гана ибадат кыласың, Аллага эч кандай шерик кошпойсуң. Ва туқимус сала, 5 вакыт намазга бекем болосуң. Ва тутиз зака, жана мүмкүнчүлүк болгон учурда зекет бересиң. Ва тасилур рахим, жана тууганың менен жакшы мамиледе болосуң. Мына ушуларды аткарсаң бейишке киресиң деди Пайгамбарыбыз. Демек булардын катарында дагы зекет бар. Башка бир хадисте Пайгамбарыбыз айтат, муну Абдуллах ибн Масуд радиаллаху анху риваят кылат. Пайгамбарыбыз айтыптыр: "Хассину амвалакум биз-зака." Зекет берүү менен мал мүлкүңөрдү чептегиле дейт экен. Эми чепти билебиз. Өтө бекем курулган болот, ага эч ким мындай кире албайт. Бирок малдын бекемдиги кандай болот десе, малдын бекемдиги биз зекет чыгаруу менен мына ошол мал мүлкүбүздү Алла Таала сактайт экен. Ага Алла Таала береке берет экен, анын үстүнө дагы көбөйтөт экен. Вадау мардакум бис садака. Андан кийин ооруңарды садака берүү менен дарылагыла дейт. Эми ооруганда ар кандай себептерин издейбиз, ошонун бирөөсү бир муктаждарга садака кылган болсок, ошол ооруп калган досум же балам же атам айыксын деген максатта алар бата кылган болсо, тилегине максатына жеткирсин деп. Биздин максатыбыз ошо садакабыз шифа тапсын деген максатта берген болсок, бул жаатта дагы биз эмне кылсак, багытта дагы садака берип ооруларды дарыласак болот экен. Пайгамбарыбыз айтат: "Аидду лил балаи абдуа", ар кандай апат балелерге, бөөдө кырсыктарга силер дуаңарды даярдап жүргүлө дейт. Биз канчалык бата дуа кылган сайын, ошондой ар кандай жаман нерселерди, бөөдө кырсыктарды Алла Таала бизден алыс кылып турат экен. Дуа дагы бул өзүнчө бир ибадат деп эсептелинет. Андан кийин Пайгамбарыбыз айтат, ушуга окшош мааниде: "Хассини амвалакум биз-зака", малыңарды, мал мүлкүңөрдү зекет берип бекемдегиле, чептегиле. "Ма талафа малун фи биррин ау фи бахрин илля бихабсиз-зака". Кээде адамдардын малдарынын жок болуп кетүүсү бул зекетти бербей коюу себебинен болот дейт. Себеби өзүнүн өлчөмүнө акча менен, мал жандык менен жеткенде, ошол бериле турган бөлүк 40тан 1 дейбиз зекетте, же үшүрдө 10дон 1, кээде 21дан 1 болот. Ошол муктаждардын акысы болуп калат автоматтык түрдө. Мына ошондон биз ошол нерсени унутпашыбыз керек. Пайгамбарыбыз айтат: "Мен адда заката малихи фақад захаба анху шарруху". Ким зекетин берген болсо, ошол мал мүлкүнө келе турган бардык жамандыктан аны Алла Таала куткарат дейт. Аны Алла Таала куткарат. Демек, бул жерде Алла Тааланын парзын аткаруу. Пайгамбарыбыз айтат: "Кайсы бир мусулман каса муслиман саубан", бир кийими жок мусулманга кийим берсе, же аны кийиндирсе, Алла Таала аны бейиштин кийими менен кийиндирет. Кайсы бир ач калган адамга тамак берсе, ага Алла Таала бейиштин мөмөсү менен азыктандырат. Ал эми ким чаңкаган адамга суу берген болсо, Алла Таала ага рахиқил мактум бейишинин суусу менен эмне кылат дейт? Суусундугун кандырат дейт. Ошондон Пайгамбарыбыз айткан: "О адамдар, зекет бергиле, садака кылгыла, яти алейкум заман", силерге бир убакыт келип калат. Ушундай бир убакыт келет дейт, зекет берем деген адам акчасын кармап, зекет берейин десе, зекет ала турган адам калбай калат экен. Кээ бирлер айтат экен: "Кече алып келгеңде алат элем, ал эми бүгүн ал нерсеге муктаждык жок" дейт экен. Ушундай да замандар келип калат экен да. Мына ошондуктан азыр мүмкүнчүлүк бар да, кимдин шарты бар болгон болсо, ошол шарияттагы шарты, эрежелери, өлчөмү, демек зекетти чыгаруу важип жана милдет болуп эсептелинет. "Лам ямнау заката малихим илля муни'у ал-qatар мин ас-сама. Лаула ал-бахаим лам юмтиру". Кийин айтат
Зекет бербеген такыр коомго Алла Таала эч бир суу бербейт элем дейт эле. Жамгыр да жаардырбайт элем. Эгер ошол жерде жан жаныбарлар бар болгондуктан гана ошо жамгыр берип атам дейт экен да. Негизи зекетти бербеген жерде кургакчылык болот экен. Алла Таала ошондой сыноолор менен сынайт экен. Мына ошондуктан биз колдон келишинче ошол зекет деген ибадатка, зекет деген парз амалга дагы көңүл бурушубуз керек. Алымдарыбыз айтат, Аллах субханала ва таала зекетти парз кылгандын хикматтарынан, данышмандыктарынан бул момун мусулманды сыноо экен. Бизге сыноо. Акча ар бир адамдын табиятына жакшы көрүлгөн нерсе экен да. Ошол эң бир жакшы көргөн нерсебизден бизде сыноо болуп атат. Мына ошондон сен зекетти чыгаргын деп. Ошол сыноодон өткөн болсок, биз чоң ийгиликке жетет экенбиз. Ошондон Алла Таала Кур'анда айтат: "Инналлаха иштара минал муъминина анфусахум ва амвалахум би анна лахумул жанна." Аллах субханала ва таала адамдардын жандарын, алардын малдарын сатып алды дейт. Аларга бейиш берүү үчүн дейт. Чындыгында бул жерде каймана маани, кандай бир жакшы иш кылган болсок, Алла үчүн Алла Таала ошол ишке мен бейиш берем деп атат да. Бейиш берем деп атат. Мына ошондон биз мына ошол эң бир жакшы көргөн малыбыздан, мисалы коюбуз 40ка жетсе, 6 айдан көп талаада багылса, 40 койго бир кой сөзсүз зекет берилиш керек. 30 уйга уй деле 6 айдан көп талаада багылса, анда бир уй зекетке берилиш керек. 5 төөгө бир кой берилет. Ошентип саналып кете берет. Ал эми жылкы болсо, көбөйтүү иретинде багып аткан болсо, баардык жылкыны баалап туруп, 40тан бирин зекетке чыгарыш керек болот. Мына ушул андан кийин бизде эгин бар, андан кийин бак дарактарыбыз бар. Эгинден деле оңой суугарылган болсо 10дон 1-и, ал эми мээнет менен суугарылган жерлер болсо, анда 20дан 1 сөзсүз түрдө үйшүр берилиш керек. 10дон 1 дегенде 10 килограммга 1 килограмм, 20дан 1 дегенде 20 килограммга 1 килограмм берилиш керек. Экинчи хикматы, адамды, момун мусулманды сарандыктан сактоо экен. Алла Таала Кур'анда айтат: "Ва ман юqa шухха нафсих фа улаика хумул муфлихун." Ким өзүнүн нафсынын сараңдыгынан сактаса, ал чындыгында ийгиликке жетет дейт. Көптөгөн жакшы амалдарды, жакшы ибадаттарды, жакшы иштерди аткаруу менен ийгиликке жетет. Андан кийин шукрул мун'им. Бизге берип аткан бардык ниматтарды Алла Таала берип атат. Эң бир чоң нимат бул ислам ниматы. Тынч мамлекетте жашап атсак чоң бир нимат. Ден соолугубуздун тазалыгы андан да чоң нимат болуп эсептелет. Бала чакабыз, ата-энебиздин бардыгы, Алла Таала мүмкүнчүлүк берип, иштеп, окуп, акча табып аткан болсок, ушулардын баардыгы чоң нимат. Мына ошол ниматка шүгүр айтуу экен да, шүгүр айтуунун бир жолу. Чындыгында ал ниматтарга биз намаз менен шүгүр айтабыз, дагы бири бул зекет берүү менен шүгүр айтуу экен. Ошондон Алла Таала Кур'анда айтат: "Ва ла ин шакартум ла азиданнакум." Эгер силер шүгүр эле кыла берсеңер, анда мен өзүмдүн рызкы ниматымды силерге ашырып берем дейт. Көбөйтө берем дейт. Ал эми жана биз айтып кеткенде акча маселесинен бул жылын биздин диний башкарма эсептеп чыгарат. Ошол алтын баасына биз орто эсептен алабыз. 85 грамм алтындын баасы деп куюлума быйылкы эсеп менен 289 000 сом болду. Мындайча айтканда, кайсы бир адамдын 289 000 сому бар болсо, ал негизги муктаждыктарынан ашыкча болсо, сакталып эле турса, үйдөбү, банкта, башка жакта, ошого бир жыл айланса, бул мусулман айы менен бир жыл айланса, мына ошол малдан, акчадан зекет берүү милдеттүү болуп эсептелинет. Канчасы десе 40тан 1-и. Мисалы 289 000-ди 40ка бөлөбүз, ошол чыккан сумманы зекет деп эсептелинет. Же болбосо 2,5%. Жылдын башы менен аягы эсепке алынат. Жылдын ортосундагы акчанын көбөйүп азайганы эске алынбайт.
Мисалы жылдын башында ошончо акчаң болсо зекетти берсең, кийинки жылы ушул күн эсептейбиз, ошончо акча же андан көп болсо ошого зекет бериле берет. Мисалы 500 болуп көбөйүп кетсе, анда 500гө, миллион болуп көбөйүп кетсе, анда миллионго зекет чыгарабыз деген сөз. Демек 40тан бери миллион сомго бул 25 миң сом болот. Мына ошондой тартип менен эсептелине берет. Мына ошол 40тан 1деги чыккан сумма, мисалы 289 миңге 7200 канча берилет. Ошол муктаждын акысы болуп калат. Бир муктаж жетим жесирдин акысы болуп калат. Анан бербей койсоң, бирөөдүн акысын жегендей болуп каласың да. Ошондон биз ушул нерселерге көңүл буралы. Аллаху субхана ва таала Кур'ан Каримде айтат, бул аяттын мааниси кимге Алла Таала ошондой байлык берип, мал мүлк берип, ал акчасын камап, сактап, кендеп, эч эле зекетин бербесе, анда аларга кыяматта катуу азаптар бар деген аяттар бар. Пайгамбардын хадисинде өзүнүн ушул сактаган зекетин бербей койгон мүмкүнчүлүгү бар болуп туруп, адамды өзүнүн бул дүйнөдөгү байлыгы эле эң бир коркунучтуу жылан болуп келип коркутат экен. Мен сенин малыңмын, мен сенин бул дүйнөдөгү кениңмин, зекет бербеген деп, ошону менен азаптайт дейт. Демек 40тан 1 көп деле маселе эмес болсо керек. Ар бир адам мүмкүнчүлүгү бар, ошондон жакшы ниет менен чыгарып коюш керек. Üçüncü bir hadiste Peygamberimiz aytат. Vallazi nafsi biyadih. Menin canım Allah'ın kolunda. Allah'ın atı menen kasam içemin. Kaysi bir adamdın tösü bar bolsa, anın uyu bar bolsa, anın koyu bar bolsa, oşonun akısın berbese deyip, anın zeketin berbese. Kıyamet günü tuyagı var malı bolsa oşonun tuyagı menen, müyüzü var malı bolsa müyüzü menen, oşol adamdı bardıq eldin esep kiteye bütkөнгө чейин azaptalat deydi. Oşo müyüzdүү bolsa сүзөт экен, эмне үчүн менден зекет бербедиң деп, туяктуу болсо, төө болсо башка болсо, ошо туягы менен ошол адамды адам атадан баштап кыяматка чейин адамдар эсеп китеп бүткөнгө чейин дейт. Мына ошондой дагы жазалар бары айтылат. Мына ошондон биз зекет маселесине кайдыгер карабашыбыз керек. Бул муктаждардын, жетим жесирлердин, бир аярлуу катмар бир туугандарыбыздын акысы, ошолорду унутпайлы. Умар ибн Хаттаб айтат, чыныгы зекет берүү, жакшылык иш, кайрымдуулук иштерде эч ушул Абу Бакырдан өтө албай койдум дейт да. Күндөрдүн бир күндө садака кылгыла дегенде Умар ибн Хаттаб үйдөгү болгон мал мүлкүнүн жарымын алып келип пайгамбарыбыздын алдына коет экен. Мына эми каалаган жагыңызга иштетиңиз, муктаждарга бериңиз, эмне болсо десе, пайгамбарыбыз сурайт экен, үйгө эмне калтырдың десе, ушунун жарымы дейт экен. Бир аздан кийин Абу Бакыр келет экен, дагы бардык малын тапшырганда үйдө эмне калды десе, Алла Таала, Алланын элчиси, андан башка эч нерсе калган жок дегенде, ошондо Умар айткан экен, ла усабикука иля шейин абадан, жакшылык иште сенден эч качан өтө албадым деген экен. Абу Бакыр дагы ошондой жомарт берешен пайгамбарыбыз айткан учурда аткарган болгон. Андан кийин ошол сахабалардын мисалдарынан Абдуллах ибн Масуд айтат, Абу Дахдах деген сахаба бар эле, Алла Тааланын "Мен заллази юқридуллаха қардан хасана фаюдаифаху лаху адафан касира", ким Аллаху субхана ва таалага карыз берсе, Алла Таала ал карызын эселеп кайтарат деген аят түштү дейт. Эми чындыгында биз Аллага карыз бере албайбыз. Бул жерде дагы каймана, ким Алла Таала буйрган нерселерин шариаттагыдай аткарган болсо, Алла Таала ага эселеп соопторду берет дейт. Анан пайгамбарыбызга Абу Дахтак келип айтат, Алла Таала бизден карыз каалап атабы десе, ооба дейт. Ооба дегенде кандай колуңузду бериңиз дейт. Пайгамбарыбыздын колун алып, мына могул жерде 600 бактуу менин хурма багым бар, ушуну Алла үчүн бердим дейт экен. Каалагандай иштетиңиз, муктаждарга, динге, Алла Таала жолунда дегенде эң пайдалуу соода болду деп пайгамбарыбыз айткандан кийин тиги аялына барып, "Жүрөмүн, кемпир, кеттик.
Аллаға біз бағыбызды қарыз бердік, артынан соуыны күтө берели деп чыгып кеткен дейт. Бул дагы ошо сахабалардын чыныгы чын ыхлас ниети менен кылган иш аракеттери. Бирок ушул жерде алымдарыбыз айтат, биз чыгара турган нерсе чындыгында бул таза, адал малдан болуш керек деп айтылат. Экинчи бир мисал бул Абу Талха радиаллаху анху, муну Анас ибн Малик риваят кылат. Лан таналул бирра хатта тунфиqu мимма тухиббун деген аят түшкөндө, силер жакшылыктын туу чокусуна жетпейсиңер, жакшы көргөн нерсеңерден нафака кылмайынча, сарптамайынча, кайрымдуулук кылмайынча дегенде, Абу Талха пайгамбарыбызга келип, ушул аят түшүптүр. Менин бир багым бар, Байруха деген. Мына ошол бакта мөмөлүү баг экен, булактары бар, суусулары бар. Пайгамбарыбыз аябай жакшы көрчү экен, ошол бакка барып, эс алып, көлөкөлөп, мөмөсүнөн жеп, суусунан ичип. Мына ушуну мен Алла Тааланын жолунда бердим дейт экен. Сиз кандай иштетсеңиз ошондой иштетиңиз дегенде, пайгамбарыбыз буга дагы сүйүнүп, бата дубасын кылып, бирок сен ушуну жакындарыңа бөлүп берип койгун деп пайгамбарыбыз айткандан кийин ошол жакын туугандарына, бардык туугандарына ошол багын, чоң бир багын бөлүп берген экен Алланын жолунда деп. Бул болсо дагы Алла Тааланын түшкөн аятына пайгамбарыбыздын тарбиясын көргөн сахабалардын мындайча айтканда тез реакциясы десек болот да. Ошого амал кылып, артынан соопту максат кылгандары. Имам Хатим айтат, ким 3 нерсени жакшы көрөм деп 3 нерсени аткарбаса, ал анда калпычы дейт. Ман идда'a хуббаллахи бигайри вар'ин мин махаримихи фахуа каззаб дейт. Ким Алла Тааланы жакшы көрөм деп, бирок Алла Таала арам деген нерселерден сактанбаса, демек ал калпычы дейт. Ман идда'a хуббал джаннати бигайри инфақин фахуа каззаб. Ким мен бейишти жакшы көрөм деп, эч бир кайрымдуулук иш аткарбаса, зекетке жетсе, зекет бербесе, садака кылбаса, эгер мүмкүнчүлүк бар болуп туруп, анда ал дагы калпычы дейт. Ваман идда'a хуббан набийи бигайри хуббил фуқара фахуал каззаб. Ким пайгамбарыбызды жакшы көрөм деп, бей бечараларды, кембагалдарды жакшы көрбөсө, демек ал дагы калпычы, жалганчы деп пайгамбарыбыз айтты. Дын бакы насаатынын негизинде Хатим мына ушундай айтып атат. Демек пайгамбарыбыз эмне болгон? Пайгамбарыбыз аябай жоомарт болгон. Айрыкча орозодо андан да жоомарт болчу эле. Үйүндө эч нерсе турбайт эле деген көптөгөн Айша энебизден риваяттар бар. Болгон нерсесин пайгамбарыбыз тез эле ошол муктаждарга таратып ичкен. Имам Шаби айтат: "Мен лем яра нафсаху ила саваби садакати ахважа минал факир ила садака, факат абтала садакатаху ва дуриба биха ваджхаху." Зекет берүүчү же садака берүүчү адам садаканын зекеттин сообуна зекетти садаканы алып аткан адамдан дагы муктажыраак деп өзүнү сезбесе, анда бул нерсеси кабыл болбой калат дейт. Кыяматта өзүнүн жүзүнө кайта урулат дейт. Эгер чындыгында бул жерде кемсинтүү, текеберлик же рыя болуп калса, мындайча айтканда, зекет садака берүүчү адам муктаж адамдар ушул зекетке муктаж дегенден мурда анын сообуна мен өзүм муктаж деген максатта бериш керек экен. Ошондой ниетте чыгаруу керек экен. Имам Суфьян ас-Саури адамдар сурап келгенде аябай кубанч экен, сүйүнч экен. Анан айтчу экен: "Мархаман биман жаа ягсилу зунуби." Биздин күнөөлөрүбүздү тазалай турган адамдар келди, кош келгиле деп өзүнүн жардамын берчү экен. Алеми Фудайл ибн Аят болсо, "Ни'мас саилун." Багы суроочулар дегенде чыныгы шариаттагы суроочулар. Жана суроомчулукту, тилемчиликти кесип кылып алгандар эмес. Чыныгы багы муктаждар келип калса, кандай сонун яхмилуна азвадана илал ахира бигайри уджра, эч бир акысыз эле биздин жакшылыгыбызды кыяматка өздөрү көтөрүп кетип жатышат дейт. Хатта ядауха фил мизан бейна ядар субхана ва таала. Мына ошол жакшылыкты соопту барып Алланын таразасына коёт дейт. Демек булар ушундай муктаждар келгенде сүйүнүп жардамдарын беришкен экен.
Ошондон Ибн Аббас айткан экен, эки нерсе шайтандан, эки нерсе Алладан. Ал эми шайтандыкы, шайтан дайыма бузукулукка, кембагалдыкка чакырат. Ал эми Аллах субханаху ва таала күнөөнү кечирүүгө жана фазилеттүү иштерге чакырат дейт. Алла Таала айткан буйруктарды эле аткарып, тыйган нерселерди тыйылган болсок, Алла Таала күнөөбүздү кечирет экен. Артынан берекени, фазилетти берет экен. Мына ушул бизге жакшылык деп эсептелинет. Пайгамбарыбыз айтат: "Ас-са'i алал армалати вал мискин кал мужахиди фи сабилилlah ау qaimul layli ва sa'imun nahar." Жетим жесирлерге, өтө муктаждардын кызматында жүргөн адамдар Алла Тааланын жолунда жихад кылган, динди мекенди коргоймун деп, же болбосо эрте менен кечке чейин орозо кармаган, түнү менен тахажжуд окуган адамдын сообуну алат дейт. Ушундай бир жакшы иштерди аткаргандар. Андан кийин пайгамбарыбыз айтат: "Афдалул амал ан tudkhila ala hiqal mu'mina sururun." Эң жакшы амалдардын бири бир мусулман бир тууганыңдын жүрөгүнө кубанычты киргизүү. Жакшы сөз менен, жардам менен, балки белек менен, ау тaqdi anhu daynan, же анын карызынан кутултуу. Же карызын кечип коюу, ау tut'imuhu khubzan, же ач калган болсо тамак берүү дейт. Мына ошолар эң жакшы амалдарга кирет. Кийин пайгамбарыбыз айтат: бир адамдын муктаждыгы болуп калса, ошонун ишин бүтүрүп, ошону менен чогуу чуркап жүрүү, бир ай орозодо этикаф кылып ибадат кылгандан мен үчүн жакшы деп пайгамбарыбыз өз сөзүн айткан. Демек, андан кийинки хадисте пайгамбарыбыз айтат: "Мен сарраху ан юзиллаху Аллаху фи зиллихи яума ла зилла илля зиллуh, фалюяссир алал му'сирин ау лияда анху." Ким кыяматта эсеп китеп болгондо эч бир көлөкө жок болгон учурда Алланын рахматына, көлөкөсүнө ылайыктуу болоюн десе, анда муктаждарга жардам берсин, карыз берген болсо, мүмкүнчүлүгү болсо кечирсин, же алардын кыйынчылыгын жеңилдетсин дейт. Бул дагы эң бир жакшы амалдардын катарына кирет. Бул жаатта бир пайгамбардын хадиси бар. Бир киши дайыма ушундай карыз берет экен. Кийин карызын жыйнатып атканда ошол балдарына, жигиттерине карызды сурагыла. Эгер чыныгы бере албаган, муктаж болгон болсо, анда кечирип койгула дейт экен. Балки биздин дагы каталыкчылыгыбызды Алла Таала кечирет деп ушундай кылат экен. Кыяматта Алла Таала ушул кылгандыгы үчүн анын каталыкчылыктарын кечирип бейишке киргизди дейт. Менин пенделериме жакшылык кылгандыгы үчүн деп. Мына ошондон урматтуу мусулман бир туугандар, зекет маселеси, садака маселеси чындыгында өтө маанилүү. Анан чөйрөсү дагы аябай кенен. Биз мына ушул маселеге олуттуу карайлы, кайдыгер калбайлы. Бул чындыгында мамлекеттеги, бул исламдын багы данышмандыгы, хикматы ошол мамлекеттеги бир муктаждыктарды жана социалдык көйгөйлөрдү чечүү үчүн багытталган. Бир 40тан 1 бөлүгүн берип коюу оңой эле, эгер чыныгы иман болсо, чыныгы ихлас болсо, чын аткарам деген болсок. Анан Кудайдан алыс болсо, динди түшүнбөсө, чындыгында ал адамдарга көп эле көрүнө берет алдагычы. Кээде туура эмес жактарга деле акчалар кетип атат. Канча жактарга ысырапта болуп кетип атат. Пайдасыз жактарга кетип атат. Кээ бирлер эстелик куруп атат, эч бир пайдасы жок, мурамырдан башкадан кой десең болбойт. Ал ысырап. Маркумду узатуудагы канчалан ысыраптар кетип атат. Биз ошол Кудай берген неиматты туура пайдаланып, сооп ала турган жака багыттаган болсок, бул дагы өзүбүз үчүн чоң ийгилик болот, артынан сооп болот. Чындыгында бул жерде аябай сооптору көп. Ал-мутасаддиқу фи зилли садақатихи яумал қияма дейт. Садақа зекет берген адам кыяматта эсеп китеп болуп жаткан учурда, ошол адам атадан баштап кыяматка чейин бардыгы көлөкө жок болот. Күн найза боюна алып келгенде, ошо берген зекетинин садакасынын көлөкөсүндө турат дейт да. Бул эң бир чоң ийгилик, чоң бир жетишкендик. Жараткан Аллах субханаху ва таала баарыбызды ушул парзды аткарганга күч кубат, жакшы ниет берген болсун.